Да. Арткараак жылып аласызбы? Камера даярбы? Коноктор даяр болуп калды, буюрса. Даярсыздар, баштай берелиби? Баштай берели, кичине түзүрөөк отуруп койсоңуз, кечиресиз. Баштайлыбы? Раз, раз. Баштадым. Саламатсыздарбы, урматтуу телекөрүүчүлөр. Кайрадан ар бир айдын 6сындагы ыңгайсыз суроолор көрсөтүүсүндө жолугушуп отурганыбызга абдан кубанычтуубуз. Бүгүн ыңгайсыз суроолор көрсөтүүсүндө жакында шайлоо башталат буюрса, билесиздер. Ошол шайлоонун алдында дебатка мына эки саясий партиянын лидерлерин чакырганбыз. Менин оң жагымда отурган Ата Мекен партиясынын лидери Өмүрбек Чиркешевич. Ал эми сол тарабында отурган Өмүрбекке бүгүнкү дебатка келген Жоомарт кыймылынын лидери Нурлан Мотуев. Биринчиден, урматтуу саясатчылар, элибиздин азыр ыйык Рамазан айы болуп атат. Ошон үчүн биринчи учурашып, Рамазан менен куттуктагандан кийин сөздү улантсак, биринчи сөз кезегин Өмүрбек Чиркешевич сизге узатып койсок. Ассалому алейкум, урматтуу мекендештер. Биринчиден, орозоңуздар кабыл болсун. Мынакей өзүңүздөр менен жакында эле биз референдум аркылуу үй бүлөлүк башкаруудан, авторитардык режимден кутулуп, бийликтин узурпациясын түп томуру менен жойуп, жаңыдан үй бүлөлүк башкаруудан биз парламенттик башкарууга өттүк. Биз буюрса келаткан шайлоодо сиздердин колдооңуздар менен алдыга чыгабыз деп үмүттөнүп жатабыз. Ошондуктан дагы бир айта турган нерсе, мен акаларыма айтат элем, үкаларыма айтарым, силер мени жаман көрбөгүлө. Э, мусулмандар! Энең. Эми адыге бардыңыздар ушу орозо майрамыңыздар менен. Болду да, ошол куттуктап атам менчи. Кечке эле. Бирок буну айтып кой, буну ким эле, буну ким? Өмүрбек. Өкө. Эме саны эме тиги сен азыр бекер чыгып алдың, мени менен айтышканычы. Осторожно. Чет элдик аналитиктердин айтуусу боюнча Кыргызстанда лидер жок деген сөз болуп атат. Ал ошол жанагы муну лидер жок деп атканыңарчы. Мен ушуга жаман таң калам да. Кандай лидер жок? Кандай лидер жок? Мына мен лидер. Мына мен саясатчы. Менден башка эч ким жок. А биякта деле лидер. Я, каякта лидер ал, каякта лидер ал? Эмнеси менен лидер булчу? Эмнеси менен лидер булчу? Бул лидер эмес да, бул лидер эмес да. Өлүп бере, беш урбай. Чыпы, чыпы. А, бияк. Жок, жок, ал мен билем, кое турчу. Бул лидер эмес, бул кийин эле жанагы, деле жанагы. Да, жана интернетке кетип калбады, интернет деле жанагы. Төшөк сыры деген эротикалык киного тартылган, ошондо эле популярдуу болуп кетти болчу. Мен ал каякта эле бул лидер болот? Урматтуу мекендештер, бу деген мага болгон каралоо. Муну деген кара пиар дейт. Мени эмне гана кылышпады? Булардын бийлиги, сенин акаларың, анын бөлтүрүктөрү. Кечээ мен кеткенде ар кимди зордоп, чөнтөгүнө каалаган оокатын салып, ар кимди каалагандай зордошкон. Кечээ мени матрешка сатып жүрүшөт дейт. Бу деген жалган. Силердин куйруктарыңарга, саркындарыңарга, барыңарга өмүрүм өткөнчө оппозициямын. Ооба. Мына өмүр бою оппозициямын деп айтып кетти. Себеби дегенде негизги референдум конституциянын түзүлүшүнө чоң бирден бир жардамы тийип атат. Тиги сыртка кеткендер өзү кайтып келеби? Алар келишет. Бирөөсү Москвада жүрөт, бирөөсү Белоруссияда. Баарыбыз билебиз. Келбейт экен. Биз аларды зордоп туруп келебиз. Жооп берет эл астында. Сиз кандайсыз? Отурчу, бирөө чалып атат. Да не, ким эме? Жумагүл, койчу, мен азыр могу эме бошобой атам жана суроолор ыңгайсыз дегенде отурам мен азырчы. Могу бирөө менен айтышып атам, ошо кой тур. Эмне дейт? Саясатчылар дейсиңби? Саясатчылар мына мындай көзүңдү мындай чогуу ачып карап жүргүлөчү. Мынакей, ушул мынакей конституция деди, конституция деди, конституция, конституция деди. Конституция мен окудум, мен түшүнбөй калдым, мен эчтеке түшүнүп кирген жок. Каякта мына 120, мен азыр ушуга нааразы болуп атканы, бир 120 киши, 120 киши мынакей парламент шайлап койдуар. Бир маселени бир киши чечиш үчүн 120ңар барыңар, чогуу барып аласыңар, бир жерде кирип алып, тыгылып жүрүп кыш келатат, зима, ошол жаккыла конституцияны жагып көргүлө, үй жылыйт экен, жылыбайт, үй жылыбайт, алчы качан жылыбайт. Эл журт, мына ошол жерде отурган айланайык, калайык, кыргыз элим, мына мен мага кара кечени алып берсеңиздер, мынакей мен баарыңыздарды, ушул жерде отургандарга 1 тонна көмүр чүлүп берем менчи, жылыйсыңар, конституция эч качан жылыбайт. Нурлан, илгери бир Александр Бакадовский деген айтыптыр да. Анасында бир Александр деген солдат болуптур. Ал абдан коркок экен. Ага айтыптыр: эгер сен атыңды өзгөрт, болбосо коркоктугуңду кой деген экен да. Мен сага айтар элем, көмүр менен, урматтуу туугандар, туура, үй жылытса болот. 1 тонна көмүр менен бир комната адамды жылытат бир айга кышында. А конституция менен бүтүндөй коомду, өлкөнү, эртеңки келечекти жылытабыз. Билесиңби, бүгүнкү сайган челпек эртең сырага калып, сразу дарак болуп кетпейт. Эй, кечирип коесуңар, кечирип коесуңар, азыр түз эфирге курун чечти, былай курун чечкенде качыш керек.